16-февраль 2024-жыл, Бишкек шаары, саат 16:00гө карата. Курс валюталарды көрүп алыңыздар. Сиздер менен Дон Кабаров каналы. Саламатсыздарбы! Инвест: доллар 89,50, евро 96 сом, рубль 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. Өтө өкүнүчтүү, рубль түшүп баратат. Юань 12 сом, тенге 14, 0,14 тыйын, сатуу 0,20 тыйын, лира 2 сом 50 тыйын. Кут акча алмаштыруу жайында: доллар 89,50, евро 96 сом, рубль 95,5 тыйын, сатуу 97 тыйын, дирхам 23 сом, достор. Гранд Кэш: бул жерде доллар 89,50, евро 96 сом 20 тыйын, рубль 95,5 тыйын, фунт 111 сом 50 тыйын. Достор, мына ушундай болду. Аба ырайы өтө суук болуп атат, туугандар. Партнер акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Бул жерде доллар 89,50, евро 96 сом, рубль 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. Туугандар, видеого лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталып, бизди колдоп, лайк басып турсаңыздар, биз сиздерге курс валюталарды көргөзүп берип турабыз. Финка Банк: доллар 89,40, евро 95 сом 80 тыйын, рубль 96,5 тыйын, сатуу 99 тыйын. Бул обменканы көрүп алыңыздар: доллар 89,50, евро 96 сом, рубль 96,5 тыйын. Мынакей, ушундай болуп атат, суук. Бул жакта байкебиз тазалыктан туз. Жакшы. Мынакей, туз сээп атат байкебиз. Бонус акча алмаштыруу жайында эң өйдө болуп жатат. Рубль боюнча доллар 89,50, рубль 0,966. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.